Баштап, э? Ошо эми 58-класс үчүн сени мынакей город Бишкек, город Ош, ушундай. Келгенде урнасы менен биз скамейканы эки жагынан жол кетет да темирге чейин. Сизде көнөккө отуруп коюңуз. Блин. Андай тешик да? Анан могул жерде мен эметтим дагы. Балкысың да, мынакей көрүң, балкысынын кыздары келип өздөрү жардам берип оңдоп атышат. Саламатсыздар, кандайсыздар? Нормально. Министрдин, э? Ассалому алейкум, урматтуу замандаштарым. Биз азыр Алтын балалык деген комплекске келдик. Билесиздер, муну Саламаттык сактоо министрлиги алган. Азыр мына урматтуу министр менен катарлаштырабыз. Эми болгон ишти болду деп эле айтыш керек экен. Мына такыр талааны, тас талааны бир тартып койсоң, жашылдандырып, тияк бияктан ийнелүү жалбырактар менен ак кайыңдарды укмуш алып келип туруп жашылдандырып коюптур. Кудай буюрса, жашыл Кыргызстан деген идеологиянын өзөгү ушунда. А бул жакта эс ала турган дагы борбор, дарылана турган дагы борбор. Айтор, мунун баардыгы асмандан түшө калган жок. Ушунча ишти уюштурган чоң рахмат, урматтуу министр. Кардиохирургиянын центрдин директору, знаменитый кардиохирург Талай Кудайбергенов. Бул жерде канча операция кылдык? 11, азыр 3, бул жумада 3 больной операция. Жок, ошо мунун эмесин берип коебуз. 3 отделение, 4 отделение киргизип атам. Круглый год иштесек, акушерство гинекологиясы бар. А, эле. Дарылап атабыз. Ошол эле унутуп калыңыздар болсун экен. Бул жумада. Ассалому алейкум. Кандайсың? Бола 3-күн после операции. Атын ким? Кочкордон келген. Атбашыдан келген. Ана ичин көрсөтчү. Бул жерде. Кандай жатсыздар? Атың ким сен? Милана. Мирана. Мирана. Операция болду? Бул жерге жатат, көтөрүлгөндө уйуп отурат. Могу жанакы эме. Бирок жүрөк токтогондо кандай могу менен эметип турат. Берип турат өпкөгө. Бул токтоп калса бүттү баарыбыз. И свет немесе. Жүрүңүз. Кандайсыңар, жакшысыңарбы? Каяктан келдиң? Чокмоктон келдиңби? Сенчи? Шешеп тумар алмаштырдык, жаңы бүтүп. Жок, ремонт кылгандан кийин бул жерде Грамдарын баары соответствует. Чоң кылабыз да. Анан кийин мен.